Бүгүнкү күндө милдеттүү медициналык камсыздандыруудан өтүү бардык жарандар үчүн маанилүү болуп эсептелет. Анткени ар бир Кыргызстандын жараны мамлекеттик медициналык мекемелерге кайрылганда медициналык кызмат көрсөтүүдө жеңилдиктерди алат. Ошол эле учурда жарандардын көпчүлүгү камсыздандыруу полисин кайдан кантип алууну биле беришпейт. Медициналык камсыздандыруунун жарандарга берген жеңилдиктери тууралуу алдыдагы сюжетте сөз болмокчу. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисинин колдонуу мөөнөтү акы төлөнгөн учурдан тартып 5 календардык күндөн кийин келет. Пландуу ооруканага жаткыруудагы жеңилдиктер учурдагы камсыздандыруу статусу болгондо гана берилет. Ал эми 16 жашка чейинки балдар, 70 жаштан жогорку пенсионерлер, социалдык жөлөк пул алуучулар, жумушсуз каттоодо тургандар, студенттер жана аскер кызматкерлери мамлекет тарабынан медициналык камсыздандырылган болуп эсептелет. Мына иштебегендер айрыкча иштебегендер бир жылына 1700'den акча төлөп турса, ошондо ооруканага келип жаткан болсо, анда терапиялык бөлүмдөрдө дарылангандар 840 сом, ал эми хирургиялык бөлүмдө дарылангандар 1090 сомдон төлөйт. Эгер булар жанагы бир жылына бир жолу жана 1700 сомду төгүп турса, эгер да аны төкпөй калган болсо, анда терапиялык бөлүмдөрдө дарылангандар 8400, ал эми хирургиялык бөлүмдө дарылангандар 9150 төлөп калат да. Мына 6 жашка чейинки балдар, булар мамлекет камсыздап койгон, алар камсыздандырылган катары кете берет. Ошон үчүн алар канча билинбейт, анан жумушта иштегендер, мисалы мугалимдер, дарыгерлер, органда иштегендер, военныйлар, организациялары жакшы жоопкерчиликтүү болуп иштегендер, алар да сөз болуп акча төгөт дагын, алар да камсызданып калат. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу Кыргыз Республикасынын аймагында саламаттык сактоо тармагында жарандардын укуктарын коргоого багытталган социалдык пакет эсептелет. Бүгүнкү күндө Баткен облусунда калктын 30% гана камсыздандырылган болсо, калган 70% элге маалымат жеткиликтүү эмес. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу жарандарга кандай пайда алып келет? Эгер де сиз камсыздандыруудан өткөн болсоңуз, бир жылдын ичинде кандай гана шартта болбосун ооруканага кайрылсаңыз, акысыз жана жеңилдетилген түрдө медициналык кызмат көрсөтүүгө ээ болосуз. Шаардын тургуну Сулайка Сарихаджаева ден соолугуна байланыштуу жыл сайын ооруканага кайрылып дарыланып келет. Быйылкы жылдан тартып үй бүлөсү менен медициналык камсыздандыруу алган соң капчыгына бир топ эле жеңилдик болгондугун айтат. Пайдасы өтө жакшы. Себеби бизге полис алгандан кийин көп нерселер арзан болот экен. Больницага жаткандан кийин дарыларыбыз дагы бекер болот экен. Анан кийин немеге страховой полис менен 840 сом эле төлөйт экенсиң да, ушуну менен калган дарыларыңды бекер алат экен. Мен дайым эле ушул ооруканага келип жылына лечение кылабын. Келип ушу страховой полис менен немеси мөөнөтү түгөп калып 4200 төлөп жүргөм, төлөп калдым. А страховой полис алгандан кийин 840 сом төлөп калдым. Кызылкыя шаардык жалпы дарыгерлер практикалык борборунун маалыматында азыркы тапта медициналык төлөмдөрдүн баасынын өскөндүгүнө байланыштуу камсыздандырылбаган жарандар терапиялык профилде жатып дарыланган учурда 8400 сом төлөйт. Ал эми хирургиялык профилге жатып операция боло турган учурда 9170 сом төлөйт. Баткен облусуна өзгөчө макам берилгендигине байланыштуу бул төлөмдөр 50% чейин арзандатылган. Буга байланыштуу ар бир жаран райондук ооруканага кайрылып 1722 сом төлөмдү төгүп бир жылдык мөөнөткө камсыздандыруу полисин алса болот. Бул учурда камсыздандыруу полисине ээ болгондон кийин терапиялык багытта 840 сом, ал эми хирургиялык багытта 1090 сом жеңилдетүүлөр берилет. Бизде Баткен области болуп бир өзгөчө макам алгандыгыбыз үчүн дагы ушул эле көрсөтүлгөн жардамдарыбыз 50% жеңилдетилген түрдө дагы көрсөтүлөт. Мисалы ошол эле камсыздандырылган жарандар 840 сом төлөгөндүн ордуна Баткен областына каргандыгыбыз үчүн 420 сом төлөшөт. Ал эми камсыздандырылбаган жарандар ошол төлөнө турган 8400 ордуна 4200 сом төлөшөт.
Министрлер кабинети тарабынан кабыл алынган номер 493 токтомунун негизинде ал эми чет өлкөлүк жарандар 6 ай убакка 8196 сом төлөп камсыздандыруу полисин алса болот. Камсыздандырылган жарандарга биринчи кезекте амбулатордук жана стационардык жардам акысыз. Ошол эле учурда категорияга карап жеңилдетилген түрдө кызматтар көрсөтүлөт. Анын ичинде инструменталдык жана лабораторийдик изилдөөлөр акысыз жана 50% жеңилдиктер менен берилет. Алтынай Шабитинова, Талгар Сарбаев, жаңылыктар.